Мен ешқандай тиешем жоқ. Бірінші КСДП Атамбаев деген қимылға. Мына мен қатардағы мүше емес, осы КСДП партиясының басында тұрған, ысық суығында басында тұрған, ең ауыр мезгілде басында тұрған мүшесінің бірімін, жетекшілердің бірімін. 2007-2009 жылы, 2000 президентшілігі 2010 жылы басында мына біз тұрғанбыз. Осы қатардағы КСДП мүшелері менен. Мен мысалы bir кездегі абдан күшті чоң партияның, иеліктүү партияның азыркы акыбалын көрүп, менде ичим күйүп атат, жүрөгүм ооруп атат. Аны көрүптү. Үчүн дегенде алмага мындай жөнүндө сөз айтып отурган партия эмес. Ал партияда биздин жаштыгыбыз, өмүрүбүз өттү десек болот. Анан эми мындай акыбалына келгени бул эми башка жактан издеш керек. Жээнбековдон эмес. Менин максатым, мына мен президент болгондон кийин мен партиядан убактылуу токтоттум мүчөлүгүмдү. Үчүн мен баардыгына бирдей болушум керек. Баардык партияга бирдей шарт түшүм керек. Баардык партияга бирдей конкуренция болуш керек. Ошондон мыктылары чыгат. Анан дагы айтып коеюн, мен эч кандай тиешем жок бул кыймылга.